Мен өткөндө сунуш кылдым эле, түшүнүктүү, ар бир кабинеттериңерге кирип олтуруп, мага дагы кайра кайра келген экенсиңер кабинетке. Баягы адат адат бойдон калыптыр. Билгениңерди кылып алгыла да, шымыңарды башыңарга кийип алгыла. Чыңгыз Азаматович, комитеттин корутундусун киргизип аткан кезде Жогорку Кеңешке Адахан Мадумаровдун өзгөчө пикири деп ошол корутунду комитеттин корутундусунда калышын каалайм мен. Кийин бир канча убакыт өткөндөн кийин ар бир учурда мен кагазды көтөрүп көрсөтүшүм керек. Мына азыр жаштар чыкты го, азыр кезинде айтып аткан маселени билишпейт дагы тарыхты. Кезинде эмнеге айтпадыңыз, кайда жүрдүңүз эле дегендер чыкты азыр. Мына ошондо ушул кагаз менин жанымда болушу керек. Комитеттин корутунду сөзүндө Мадумаровдун чечкиндүү каршы экендигин баса белгилеп коюшуңузду суранам. Рахмат. Рахмат, урматтуу кесиптештер. Рахмат. Уруксатпы, процедурный? Процедурный. Урматтуу Чыңгыз Азаматович, урматтуу депутаттар, урматтуу Адахан Кимсанбаевич, сиз негедир акыркы убактарда жалпыбызды өзүңүз каалагандай эле айтып деп, таарынычыңызды, ички күйүтүңүздү бизден чыгара турган болуп алдыңыз да. Кол көтөрүп бересиңер, кабинет боюнча кирип чыкты, байлап алдыңар деп. Эми кыргызда жакшы сөз бар: «Сыйга сый, сыраякка бал» дейт. Биз сизди ушунча сыйлап, урматтап келип атабыз, сиз дагы сыйга тең болуңуз да. Ким биздин колубузду кайрыйт, ким бизди байлап алат? Эч ким байлабайт, эч ким кайрыбайт, ага биз жол бербейбиз. Бул жерде ар бир депутаттын өзүнүн пикири, ою бар. Адахан Кимсанбаевич, сиз өзүңүз үчүн жооп бериңиз жалпы. Нурланбек Тургунбекович, процедурный боюнча. Мен, Адахан Кимсанбаевич, бул жерде сиз өзүңүздүн добушуңузга жооп бериңиз, өзүңүздүн пикириңизге жооп бериңиз. Жалпы депутаттарды сиз айтып атасыз, кол көтөрүп бересиңер, баары бир колдоп бересиңер, кечээ каршы болду элек, бүгүн колдодуңар. Бул ар бир депутаттын өзүнүн иши. Жок, сиз эмнеге антип бизге Мен пикиримди айтканга тыюу саласыз. Кимсанбаевич, сиз пикириңизди айтыңыз, бирок бизди кошпой айтыңыз. Сиз өзүңүздүн пикириңизди айтыңыз, бизге асылбай эле коюңуз. Эгерде ар бирин сөз ээсин табат дейт. Мен Шакиев деп айткан жокмун, мен Асан Үсөнов деп айткан жокмун. Мен депутаттар колдоп бересиңер азыр деп атам. Мен көрүп атам. Адахан кагалы дегенде жалгыз калган. Адахан Кимсанбаевич, бул жерде Шакиевден башка депутаттар да отурат. Бул жерде сиз депутаттарды айтып атасыз, депутаттар. Бирөөңдүн атын айткан жокмун. Урматтуу кесиптештер, урматтуу.